Биз, жаштар, эрте турмуш курууга жана кыз ала качууга каршыбыз. Мына ушундай чакырык менен Бишкек шаарынын орто кесиптик билим берүү мекемелеринин, колледждердин, жогорку окуу жайлардын студенттери чыгышты. Акция жаштарды жана ата энелерди кыз ала качуу көрүнүшүн, кыздарды эрте турмуш курууга мажбурлоону токтотууга үндөөгө багытталды. 1000ге жакын уландар менен кыздардын Борбордук Ала Тоо аянтына чогулганына жакында Жайыл райондук милиция бөлүмүндө болгон 19дагы Бурулайдын өлүмү себеп болгон. Жаш, жаңы чоң, жаңы жашоого аттанып келаткан кыздын эле жашоо өмүрүн кыйып аткан бул көйгөйлүү нерсе болгондо дагы, бүткүл өлкөлөргө биз ушундай бир жаман жагыбыз менен чыгып калдык. А салтыбыз, биздин салтыбыз мындай салт эмес болчу. Кыз ала качуу, аялдарды зордук зомбулуктоо кылуу бул азыркы заманга дал келбейт дейм. Анткени илгерки муундагылар бул нерсени бир жакшы эле бир көрүнүш катары көрсө, азыркы заманга бул нерсе дал келбейт деп ойлойм. Кыз ала качууга бул толугу менен каршымын. Себеби жаш улан кыздардын бул келечегине балта чабылат деп эсептейм. Алар деген келечекте алардын оозунан эне сүтү тамай элек жатып, өзүлөрү эне болуу, бул өтө эле туура эмес деп ойлойм.